Мен намаз оқып жүріп, таштап қойып, бір жылдай жүріп дағы, улап баштап, жақшы 2 ай оқып, қайра оқуй албай жүрөм. Не қылсам болады? Чатағалы болып тұр. Бұны мұндай ақш керек. Құран көп оқыңыз. Ана 5 мал мечіттерге қаттаған әрекет қылыңыз. Жақшы чөріге аралашыңыз. Анан жүректердің ашқычы деген кітап бар. Ана пайғамбарымыздың өмір баянын, сахабалардың өмір баянын көбірек оқыңыз. Ошонда Кудай буйруса 5 мал намазга бекен болосуз. Анан жанагы балдар үйлөрүндө көбүрөөк зыярат кылсаңыз, жашооңузга Кудайга шүгүр дейсиз. Анан оорукана, бейтапканаларды барып зыярат кылып келип турсаңыз, жашоо менен өмүрдүн, бул дүйнө менен ал дүйнөнүн ортосунда монтип, ортодо туруп калган адамдар бар. Ошолорду көргөндө адам эмне болот? Тобо дейт. Ушу намазымды окуп калсам болот эле деп. Анан эң негизгиси Мукашафатул кулуб, жүрөктөрдүн ачылышы бири-бирине деген китеп бар. Бирок кыргызчага багындырып, жүрөктөрдүн ачыкчы деп китеп чыккан, кыргызча. Ошону алып алып, башынан аягына чейин кайра окусаңыз, Кудайым буйруса 5 мал намазга бекен болуп каласыз буйруса.